Кел, өтүп алгыла, баскыла мына. Мына өтүп турасыз. Курсан, мотор. Шашып коюп атабызбы дейм да, эми уюшуп баштагандачы. Видео кетти. Мындай жакшы көрүнбөйт экенсиңер го. Мышканы жаап алгыла. Көрүнүп атат, көрүнүп атат. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, город Электросталь, станция Фрязево, Вайлдберристе иштеген бир туугандар. Мына жерде чогулганыбыздын себеби бул биримдик. Не бывает плохой народ, бывает плохой человек дейт. Улуттун жаманы болбойт дейт, адамдын жаманы болот дейт. Биз мындай бөлүп жаруу эмес, просто биримдикте болоюк дегенибиз. Урматтуу мына Вайлдберристе иштеген бир туугандар. Вайлдберристе иштеп атканда кыргызды кыргыз көргөндө учурашып, сылык болуп кое бериңиздер. Бул кичипейилдик дейт. Анан кийин мына биздин кыздарга эскертүү. Башка улуттар менен сүйлөшпөңүздөр. Эгерде сүйлөшсөңүздөр, никеңиздерди окутуп жашаңыздар. Анан мынтип бизде кыргыздын намысы өтө күчтүү дейт. Мына чечендерди көрүп атасыңар, дагестандыктарды көрүп атасыңар, кыздарды вообще тийгизбейт. Биздин кыздар башка улуттар менен сигарет чегип, башка улуттар менен бир буручта сүйлөшүп, Вайлдберристин ичинде отурасыңар. Ар бир кыргыз мына жерде каны кайнайт ошону көрүп алып. Сүйлөп койгон. А мынагы Вайлдберриз иштеген жигиттер, силерден бир сураныч да. Мынагы бири бирибизди көргөндө кафеде, башка жерде катыбайчы, мындай сылык болуп, учурашып, көрүп атасыңар, тажиктерди өзүңөр эле көрүп атасыңар, урушуп атканда каман адам тажиктерге эле поддержка берип бири биринечи. Кыргыздар биз урушабыз, карап турабыз да, кызы менен турат же башка бирөөсү менен турат да. Ошон үчүн, жигиттер, баарыңарды ынтымакка чакырам, биримдик болойлу. Биримдик болсок, баарын жеңебиз да. А мындай бөлүнүп жүрсөк, өзүңөр да билесиңер, бөлүнгөндү бөрү жейт деп коет. Ошол, жигиттер, баары ынтымакта. А мындай да, ырыскы Аллахым бере берет. Жумуш көп, Россия чоң да. Бул жерде болбосо, башка жерде иштейбиз. Бирөө жарым Вайлдберристин ичинде урушуп кетсе, баягы ишиңерди алдырып коем деп коркуп, баягы кыргызды тепселеп койсо дагы, уруп койсо дагы, унчукпай карап турасыңар. Эжелерибизди сөгүп атат. Балдарыбызды уруп атат. Унчукпай баягы ишти алдырып, иш табылат, акча, байлык, бийлик табылат. Мына намыс, кыргыз мурдатан бери намыстуу болгон. Андыктан мына биримдикте болойлу, күч биримдикте, жигиттер. Ошол, жигиттер, өзүңөр эле көрдүңөр, эки бала сабап кетти тажик туугандар. Эми ошого биримдик болуп жүрсөк, мындай булар катак жебейт болсо, биримдик болсок, алар биримдик болуп көбөйүп кетип, бизди талкалап коюптур да. Чакырса да чыкпай. Чакырсаңар да чыкпаптыр. Кандай болсо, эми кыргыз эч качан дуктан түшкөн эмес ушуга чейинчи. До конца тургула, до конца болгула да.